Ассалому алейкум, урматтуу биздин Байкежи YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 20-декабрь 2022-жыл. Ушул Ноокат шаарындагы валюта курсунун баасын көрөбүз. Андыктан биздин видеобузду аягына чейин көрүп, лайктан тарсылдатып тарсылдатып басып коюңуздар, туугандар. Рубль бир аз түшүптүр, аны чогуу көрөбүз буюрса Бай Түшүм банктан. Доллар 85,00, евро 91,50 экен, рубль 1 сом 23 тиын. Мына күнгө чагылышы анча көрүнбөй атат. Бул жактан көрсө жакшы көрүнөт экен. Бул Кыргызстан банктагы доллар 85,70 экен, евро 90,50 экен, рубль 1 сом 23 тыйындан. Тоскредо банкта доллар 85,73, евро 90,60 экен, рубль 1 сом 23 тыйын. Ошондо 1000 рубль салсаңыздар, 1250 сом болот. Булар обменкалар, акча алмаштыра турган жайлар. Доллар 85,70 экен, рубль 1 сом 24 тыйын экен. Бул жерде жаңы жылга байланыштуу бир аз түшүшү мүмкүн, бирок ушуга дагы шүгүр. Доллар 85,00, рубль 1 сом 24 тыйын обменкаларда. Бул жердеги обменкада дагы ошондой экен, 1 сом 24 тыйындан. Бүт баардык жерде ушундай бирдей экен. Бул жер Эко Исламик банкта доллар 85,73, евро 91 экен, рубль 1 сом 23 тыйындан экен. Бул Финка банкта доллар 85, евро 91,50 экен, рубль 1 сом 23 тыйындан экен. Бакай банкта дагы ошо 1 сом 23 тыйындан экен, анча көрүнбөй калат экен. Достор, мына ушинтип биз видеону жыйынтыктайбыз. Лайктан басып коюңуздар.